Саламатсыздар мекендештер, саламатсыздар ба аралаш мушташ өнерінің гүрмандары. Энте спорт каналы назарыңыздарды Нарын шаарына бұрмақчы ВЕФ 59 профайт 24 турнире. Алғачқы джуб 66 килограмм салмақ ченбірдегінде. Кутман Уланов жена Асқар Көлбаев. Кутман Уланов на қызыл бұрштан шыққан чарала. Чолоқшы менен беттеште өткөр аткан мушкер, алеме қара гейм менен көк бұрштан шыққан Асқар Көлбаев. Ошол 66 килограмм салмақ чен бірдегінде өздерінің алғашқы беттешін өткөр атат. Кутман Уланов бұға чейін ВЕФ Профайт 50 турнирінде чығып жеңішке е олған. Ошын деле ВЕФ Селекшн 14, ВЕФ Профайт 15. Ошыл турнирлерде игілік жаратқан мұшкер, андықтан бұл беттеште ал фаворит болып есептілет. Жана ал бірінші номерменен іште баштады. Жана бирок ошол учурда Аскар Көлбаевтагы жөнөкөй мушкер эмес экенин далилдеп алдагы лоу-кик, хай-кик жана ошол учурда кол менен дагы сокку узатканга мүмкүнчүлүк алып атат. Азырынча беттеш алгачкы минутасы артта калган учурда дээрлик тең атат аймашка биз күбө болуудабыз. Аскар Көлбаев Нарын облусунун Атбаш районунан, бою 1 метр 80 сантиметр жана ошондой эле өзүнүн буга чейинки ийгиликтери албетте бир аз жупуну кармаш урушу боюнча Кыргыз Республикасынын чемпиону, ал эми эрежеси сыйр урушка ушул ВЕФтин алкагындагы турнирге алгачкы ирет чыгып атат. Мына ич талаштырат бир сокку. Бул ушул Кутман Улановдун аткаруусунда болду. Кутман Уланов болсо ал Ысык Көлдүн Ысык-Көл облусунан болот. Бою 1 метр 78 сантиметр. Экөөнүн боюнун узундугу дээрлик бирдей деп айтсак болот. Назарбек деген агайдын шакирти Кутман Уланов азыр атаандашын жерге басып алды дагы дал ушул жерде эми өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүшү керек болот. Бирок азырынча биринчи раунд, албетте алдыда дагы бир нече убакыт бар жана ушул Селекшн Профайт турнирлеринде көбүнчөсү беттештер убактысынан эрте бүтөт. Ал эми глобалдагы турнирлерде өзгөчө катуу даярдык менен чыккан бул бир болсо, ал эми андан сырткары ушул профайттагы глобалдагы негизги мушкерлер булар болуп көрбөгөндөй тажрыйбалуу, ошондуктан бири бирин утуу оңойго турбайт дагы. Көбүнчөсү акыркы гонгко чейин беттеш уланган учурлар болот. Азыр мына өтө ыңгайлуу отуруп алып бет талаштыра соккуларды уламдан улам жадырып атат. Бирок ага карабастан азыр Аскар Көлбаев ордунан туруп кеткенге жетишти. Эми Кутман Уланов Ысык-Көл облусунан, Аскар Көлбаев Нарын облусунан, андыктан бул беттештин ушул Нарын шаарында өтүп атканын эске ала турган болсок, көк бурчтан чыккан кара кийимчен Аскардын гүрмандары көрөт деп айтсак болот. Мына азыр болсо ушул гүрмандардын колдоосунда алардын сүрөөнү менен Кутман Улановду жерге басып алганга мүмкүнчүлүк болду. Кутман Уланов 1996 жылы 14 январда төрөлгөн. Азыркы учурда 22 жашта жана ушул 22 жашында бир топ ийгиликтерди жаратканга мүмкүнчүлүк алды. Өзү Каракол шаарында жашайт жана азыр бутту кайрып кетүү ыкмасы да ушул Кутман Улановдун аткаруусунда болчудай. Жок, бул ыкма эми иш жүзүнө ашпай калды. Ошентсе дагы атаандашы Аскар Көлбаев мына жерде жатат. Андыктан Кутман Уланов ушул жерден соккуларды узатуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болсо болот. Активдүүлүк жок, андыктан бүгүнкү беттештин калысы Мирбек Буларкиев азыр аны ордунан тургузуп мына туруу абалында беттешти өткөрүүсүнө мүмкүнчүлүк бериши ыктымал. Азырынча ал жөн гана абалды көзөмөлгө алып турган учуру. Эки ушул октагондун ичинде калыс боло турган эки биздин мекендешибиз бул жака Нарын шаарына келген. Бирөөсү Мирбек Буларкиев жана ошондой эле дагы бир калыс Ашимов. Азырынча ал октагонго албетте чыкпайт, себеби Буларкиев бир нече беттешти өткөргөнгө толук мүмкүнчүлүгү бар. Экөө тең эл аралык даражадагы калыс болуп эсептелишет жана Мирбек Буларкиев аны биздин гүрмандар өтө жакшы таанып калды. Акыркы
ушул бүткүл дүйнөлүк ир таймаш федерациясынын дээрлик бардык турнирлеринде ал өзүнүн калыс кызматын аткарып келет. Ошентип биринчи раунд соңуна жакындап калган учурда түдүлүк бир аз азайды эле. Азырына карап көрсөңүздөр, Аскар жөнөкөй жерден атаандашын үстүнө чыгып кеткен учур эле. Бирок ошол мезгилде мына биринчи раунд соңуна чыкты. Саналуу көзүрмөндөн кийин экинчи бөлүк башталат. Ага чейин көзгө урунтуу учурларга көз салабыз. Экинчи раунд баштал алдында турат. Аскар Көлбаев жана Кутман Улановдун ортосунда. Жана биринчи раундун алгачкы мүнөттөрүндө өздөрүн өтө активдүү алып жүрдү. Бирок экинчи 5 мүнөттүк башталган учурда булар бир аз көрөөк биринчи раундда күч сарптап койгондуктан азыр бир аз ылдамдык жайлай түштү. Бирок ошентсе дагы керек учурда эки мушкердин кимиси болбосун жеңишти өз тарабына оодарып кеткенге даяр. Азыр мына жакын турган колу менен жеп сокку деп айтсак болот. Албетте ошол бет талаштыра бир ирет сокку узатуп алды. Ал бул биринчиден чабуул болсо, экинчиден атаандашты өзүнө жакын алып кирбей өзүнө ыңгайлуу дистанцияны сактап калганга мүмкүнчүлүк берет. Негизинен биринчи раунд ушинтип башталышы керек эле. Бири бирин изилдеп чалгындоо иштерин жүргүзүп иш жүзүндө андай болгон жок. Чуу дегенде эле экөө тең чабуулдан өздөрүнүн бактысын издеп баштаган. Экинчи раунд болсо тескерисинче бир аз булар ушундай бири бирин байкап туруп андан кийин гана азыркыдай активдүүлүктү баштады. Атаандаштын артына өтүп кеткенге Аскарда мүмкүнчүлүк болду эле, бирок аягында кайрадан эле Кутман Уланов атаандашын мына жерге басып алганга мүмкүнчүлүк алды. Кутман Уланов атаандашына караганда 3 жашка кичүү. Кутман Уланов 22 жашты болсо, анын атаандашы 25'те. Кайрадан туруп беттешти өткөрүү керек. Жана Мирбек Буларкиев азыр активдүүрөөк кыймыл аракет жасоосун буйурду экөөнө тең. Жана азыр мына эки сериядан үстү турган соккунун бирөөсү өз максатына жеткендей көрүнгөн. Бирок ошол замат Аскар Көлбаев абалды оңдоп кетүү үчүн атаандашын жерге басып алды эле. Азыр колун кайрып кетиши толук ыктымал. Ыкма дээрлик туура аткарылып жатат. Башын эги эле артка кайрып кетсе дал ошондой мына эми ушул жерде кол кайрылып Мирбек Буларкиев ошол замат беттешти токтотту. Мына карап көрүңүздөрчү, Кутман Уланов ушунчалык өзүнүн жеңишине ыраазы болуп атат. Аларды түшүнүш керек. Атаандашың мекендешиң болгон күндө деле баары бир ушул маңдай тер төгүп өтө катуу даярдыктан өтүп келип туруп ушундай жеңишке ээ болуу мындан өткөн бакыт жок болушу керек. Кутман Улановду ишендүү жеңиш менен куттуктайбыз. Азыр расмий чечим. За 2 минуты 25 секунд болевым приемом на руку победа держал Уланов Кутман. Кутман Уланов ошентип жеңишке ээ болду. Кайрат Мусаев ал баруучу, ал эмнегедир биринчи раундда деп айтып койду. Иш жүзүндө биз мына сиздер менен чогуу күбө болдук. Кутман Уланов экинчи раундун ортолук бөлүгүндө жеңишти өз пайдасына алып кетти. Мына колун кайрыган учурду дагы бир ирет көрсөк болот. Ыкма ушунчалык таза аткарылгандыктан бул абалдан Аскар Көлбаев кутулуп чыгып кете алган жок.